Саламатсызбы, урматтуу салык төлөөчүлөр! Көңүл буруңуздар! Салык кодексинин 72-беренесине ылайык, салык милдеттенмелерин аткаруунун жеңилдетилген режимин колдонуу мүмкүнчүлүгүн пайдаланыңыз. Бул беренеге ылайык, сиз салыктык текшерүүнүн же такталган салык отчетун берүүнүн натыйжасында эсептелинген туумдардын жана салык санкцияларынын жарымын төлөөдөн бошотуласыз. Бул жеңилдетилген режимди пайдалануу үчүн эмне кылуу керек? Сиз бир эле учурда төмөнкү шарттарды аткарышыңыз керек. Бул: биринчи, учурдагы салык карызы жок болушу керек; экинчи, салыктык текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча чечим тапшырылган же такталган салык отчету берилген учурдан тартып 15 күндүн ичинде салык калдыгынын толук суммасы, туумдардын жана салык санкцияларынын жарымынын башка бөлүгү төлөнүшү керек. Ал эми 50% жеңилдик алуу үчүн салык органына төлөнгөндүгүн ырастоочу документтер менен кошо тиешелүү арыз жөнөтүлүшү керек. Бул мүмкүнчүлүктү колдонууга чакырабыз. Бул жеңилдетилген режим сизге салык милдеттенмелерин аткаруунун кыйла ийкемдүү шарттарын камсыздайт жана Кыргызстандын салык мыйзамдарын сактоого өбөлгө түзөт. Бул видео пайдалуу болсо, лайк басууну жана бөлүшүүнү унутпаңыз. Көңүл бурганыңыз үчүн рахмат.